أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ومن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدي والأستاذ والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ушул Куранды ушул жерде жаткан, кабырстанда жаткан жамы мусулман арбактарынын сообуна жана өтүп кеткен баатыр аталарыбыз, Тайлак баатыр атабыздын жана Атантай атабыздын арбактарына барып жаткан жери жайда топурак торко болсун. Аллахым, жараткан Аллах Таала бейиштин төрүнөн орун берсин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم. Я Айбек, мына бул жерде Атантай, Тайлак баатырды экөөнү эгиздей эле кылып бир жыл төрөлтүп, анан айырмасын баягы о дүйнө салган, кайтыш болгон жылдарын бир жылдан кылып койгон да. Ошол жөнүндө билгениңди айтып берсең. Бул Тайлак баатыр менен Атантай эгиз эмес. Бул жерде Абдыкалык Чоробаев Санжарасын иликтеп жазган да. Ал киши өзү баягы ыр менен да жазган көп чыгармаларды. Ошондо тигинде жазылып турбайбы? Атантай, Тайлак деген эгиз болгон, алардын жер дегени куртка коргон деп уйкаштырып жазып, анан ушуну эгиз деп ошол ырга ылайыктап эле жазып койгондой да. Анан негизи бул Тайлак баатыр 1796-жылы туулуп, 1838-жылы каза болот атпайбы? 42 жашында. Ал Атантай болсо Тайлактан бир эки үч жаш улуу деп айтылат да, агасы болгон. Анан бул жерде да күмбөздө дагы эми кийинки урпактарга айтып коюшубуз керек. Айырмасы ошондо 96 болсо, бир 93, Экөөнү 93, 94. эгиз деп энди туулган жылын чогуу көрсөтүп койгон да. Атантай улуу болгон, эки үч жаш болгон. Анан бул Тайлактан кийин эки үч жылдан кийин каза болгон да. Тайлактын өлгөн жери, коюлган жери башка жер болгон. Кийин ушул жака көчүрүп келген да. Ошону Атантай өз колу менен көчүрүп келип, ушул эстеликти тургузгандан кийин бир эки үч жылдан кийин каза болгон да. Аны Мурат Аны агабыздан сурайлык. Мурат Мурат ага, ушул жөнүндө айтып берип койсоңуз, Тайлак негизи арка үйүзгө коюлган деген кеп бар да, анан кийин Бул жерде биринчи Тайлактын баатырдын эмеси Чекир молдодон тарап, Чекир молдодон Куртка, Курткадан Кудайберди, Кудайбердиден Кулжугаш Чоро, Терек байбиче, ошо Чородон тарайт да. Бул Тайлак атабыздын өмүр баяны бул жоокерчилик заманда болуп, биягы Кытай, тиягы Кокон хандыгына жерин ушундай белгилүү адам болгон. Көптөгөн эрдиктерди көргөзүп, бизде болсо баатыр деп аталып жүрөт. Ал эми бул Кытай жергесиндегилер эр Тайлак деп аны аташат. Эр Тайлак деп аташат. Анан кийин бул Тайлак атабыздын бир эмеси, бул уруучулук, уруулар менен согушууда, чабышууда бул катышкан эмес да, бул башка Кокон, Улуттук баатыр, э? Улуттук баатыр да бул. Кокон хандыгы кытайлар менен ушу жоолашканда ошондо көп эрдиктерди көргөзүп, ушу ак дала, жалпы эле кыргыз жергесин эме кылган да, сактап эметип калган да. Коргоп келген. Коргоп келген баатыр да. Ушул эрдиги ушул да. Чоң рахмат. Анан туугандар, ушул Атантай Тайлак атабыздын күмбөзү кийин бул реставрацияланган мурунку күмбөздүн түп нускасында азыр ичинде ошол кирпичтер жатат. Бул жерде, ушул жерге мына бул оң кол жакта, Ушул жердин асты менен ушул жерден кирпичтерди бышырган деген аңыз кеп бар. Былтыр ошол Махмут агабыз келип көрсөттү да, ал киши өтүп кетти, ыйманы жолдош болсун. Анан ушул жерден кирпичти ушул жерден чыгарган деп ошол кишилер айтканда, мынанын астында, жердин астында, жер төлөдө кирпич бышырган депчи. Урматтуу туугандар, дагы мына биз дагы эки баатырдын ошол Ак Талаа өрөөнүндө, Сөңкөлгө баратчы жерде дагы эки баатырдын күмбөзүнө келдик да. Бул бири Чоңой баатыр, бири Кемпир баатыр. Бул Чоңой баатыр ошол Тайлак атабыздын жигити болуп, көп эрдиктерди көрсөткөн. Тайлак атабыздан жаш жагынан кичине улуу деп айтылат эл оозунда. Анан, Мураталы байке, ушул Чоңой баатыр анан же Кемпир бала жөнүндө кичине азын улак кеп болбойсузбу? Бул Чомой, жанагы жогоруда айтып кеткендей эле, бул Кулжугаштын Шаболотунан Ырай, Ырайдан Кутулду, Кутулдудан Айдар, Айдардан Чомой, Нанай деген эки эгиз бала болгон. Ошо Чомой, бул дагы кыргыз элине көптөгөн эрдик коргоодо көптөгөн эрдиктерди көргөзгөн. Чомой баатыр, Тайлак баатыр, ушул Кемпир баатыр болуп, чогуу бирге үзөңгүлөшүп жүрүшкөн. Кыргыз жерин коргошуп, талай эрдиктерди көргөзгөн. Бул Солто элиндеги Канайдын убагында дагы ошо көп уруу, майда уруу чабыштарында дагы бул Канайдын, Солто Сарбагыштын эмесин чабышында, ошондо дагы Канайдын, Канай жездеси болот, ошо жездеси менен, жездесине ошо чогуу эмелер болгон да. Жигит болуп жүргөн деген сөз бар. Анан Канайдын көзү өткөндөн кийин, анан кайра келип ошо Тайлак баатырга жигит болду деген кеп бар да, ушундай да. Тайлак баатырга жигит болду. Андан кийин өзүнүн туулуп өскөн жери, бул киндик кан тамган жери Сомурга барып, Сомурда дагы көптөгөн кокондуктардын кол салуусуна бөгөт болуп, жол тоскон баатырлардын бири болот да. Бул дагы ошол азырынча. Чоң рахмат. Анан, урматтуу туугандар, мына бул Кемпир баатыр жана Чомой баатырдын күмбөздөрүнө 17, 18-кылым деп жазышыптыр. Негизи баягы биз билген маалыматтар боюнча, бул Тайлак баатыр 1796-жылы төрөлүп атса, бул ушул 5 жаш, 10 жаш улуу болгон деген аңыз кеп бар да, Санжырада ушинтип айтылат. Анда Чомой баатыр атабыз 1790, 1785-жылдардын убагында туулган болот жана кайтыш болгон кылымы бул жерге 18, 19-кылым деп жазышкан болмок, туура болмок да. Мураталы ага, мына Кемпир баатыр деп эмне үчүн аталып калган? Бул кайсы уруудан, кайсы уруунун кайсы уруунан чыгат? Мына ушул жөнүндө да бир билгениңиз боюнча маалымат берип койбойсузбу? Эми бул Кемпир баатыр тууралуу айтканда, мунун жаш кезегинен жетим калып, бул энесинин колунда өскөн да. Анан кийин бул Сусамырда Бабиче деген жер бар, ошо Бабиченин сасы деген, ошол жерде жайкысын жайлап турчу экен. Анан кайсы бир күндөрү ошо бир жортулчулар келип, мал жылкылардын баарын айдап кеткен болуп калат экен. Ошондо энеси айтат экен: «Эми эр жеттиңер, эми ушуну убакыт келди, мынакей келе тургандар келип айдап кетти», — дегенде, ошондо жайдак ат минип алып, анан бул баатыр барып, анан жылкысын айырып келген экен да. Жолдон. Жолдон айырып келип, мына ошондон кийин бул өзүнүн аты аталбай, кемпирдин баласы, баягы кемпирдин баласы бир ишке жарабадыбы, ошо кемпирдин баласы деген сөздөр менен аягында ошо Кемпир баатыр аталып калган да. Ылакап. Энесинин атынан аталып калды да, кемпирдин баласы, кемпирдин эмеси. А өзүнүн аты ким экенин билбейсизби? Ошонусу эсимен чыгып кетти. Кайсы уруктан чыгат? Кайсы уруктан ошондо, Саяктан? Бул болсо Назардын баласы, Боргемиктен тарашат да булар. Ошо. Түн катар саяк турбайбы? Э, түн катар саяк, түн катардын тукумунан болот да. Анан дагы бир ушундай бир эме бар эмеспи? Бул Тайлак баатыр, Кемпир баатыр, Чомой баатыр үчөө антташкан дос баатырлар болгон. Эгер өлсөк, бул Кытайдан коргоп жүрүшкөн, Кытай баскынчылыгынан, Кокон хандыгынын баскынчылыгынан. Анан үчөө ушундай бир аңыз кеп бар го: өлсөк бир дөбөдө, тирүү болсок бир дөбөдө, өлсөк бир чуңкурда бололу дегенчи, бир жерге коюлалы дегенчи. Ушул жөнүндө маалымат бере аласызбы? Бул биринчи Чомой кемпир каза болуп, андан кийин Чомой каза болуп калат да. Ошо каза болгондо бул Самыр элиндеги ага туугандарына Тайлак баатыр болбой, бияка алып келип сөгүн койдурган да. Бул экөө, бул тууганчылык жагы да болгондо, бул экөө бөлө болот, жакын бөлө болот да, Тайлак менен Чомой экөө. Анан бул көп ушу бирге үзөңгүлөшүп жүргөн үчүн булар антташкан экен: ошо тирүү болсок баары бир дөбөдө, бир өлү болсок бир чуңкурда бололу деп. Анан ушул кемпир менен Чомой экөөнүн аталарыбыздын сөөгү ушул жерде жатат. Ушу билбейт экенмин, бул Тайлак баатырдын сөөгү эмнегедир кичине ылдыйраак болот атпайбы? Кичине ылдыйраак. 10 километр, 15. 10 километр го, 10 километр го. Эми бир тай чабым жерде, ошондой жерге мындай бөлөк агасы Атантайдын жанына коюлуп калыптыр да. Агасы кийин өлдү да, Атантай, туурабы? Ошондой болот да. Ушу Куртка атабыздын чебин үстүнө коюп калган туурабы? Ортосу бир ашып кетсе 200, 300. Эми тай чабым деп койсоң болот да. Жок, тиги Куртканын чеби менен тигиники деле бир 200-300 метр болот да. Бул жерде бир 10 километрге жакын болот экен да. Ушундай. Чоң рахмат. Ушул кишиден көп маалыматтарды алсак болот. Бул дагы аябай билимдүү жигит. Мына мен сөздү Байысканга берейин, төрага баштай берсин анда, кечирип коюңуздар. Рахмат, Токтоналы байке. Ассаламу алейкум, арбаңыздар, урматтуу Ыман атанын урпактары. Мына мындай болгон жаратылышы, табигаты кооз жерди Кудай Таалам бизге тартуулаптыр, бейиштей болгон жерди. Жалпы Ыман атанын урпактары ушул жерге чогулуп, башыңарды бириктирип, чоң жыйналыш, курултай кылып аткан убактыңыздар экен. Биз ушунча боз үй тигилгенин көрүп алып абдан кубанычтабыз. Ушул иштин башында турган Токтоналы Дегенбаев агабызга чоң ыраазычылык билдирмекпиз. Анан биз мындан 2 жыл мурун ушул бир жыйналыш кылып, ошол жыйналыштарыбыз көп эле өтүп атат. Өткөндө ошол 22-июнда бүт Кыргызстандын жети дубанынан, ар бир район, айылдардан чакырып өкүлдөрдү чоң жыйналыш кылдык да. Биздин максатыбыз эмне? Биздин максатыбыз кыргыздын 40 уруусу санжыраласын тактап жазып да, мындайча айтканда, алар үстүртөн болуп калган сыяктуу шекилдүү болуп калды да. Анан курултайын өткөзүшүптүр. Саяк эли ушунча көп эл экенбиз. Ысык Көлдүн башынан тетиги Кең Суу деген жеринен буягы Баткен, Лейлек, Казакстан, Өзбекстан, мына кытайлык саяктар да бизге чыгып атат, казакстандык да саяктар чыгып атат, кудай буюрса. Анан чоң жыйналыш кылып, анан былтыр бир экспедициялык топ түзүп, Кыргызстандын баардык жерин кыдырып, эч бир саякты калтырбай, ошол бир энциклопедиялык, 10 томдон кем эмес турган энциклопедиялык бир жыйнак чыгаралык дедик элек. Анан өткөндө ошол жыйналыштын астында мына Дөөлөтбек Сапаралиев агабыз биз менен жүрөт, Ыман уругунан. Абылайбек Асанканов деген да тарыхчы чоң агайыбыз бар, ал биздин биринчи мугалимибиз болот, төртүнчү класстан тарых сабагын берген. Ушул илимпоздор менен кеңешип отуруп, мурун саяк санжырасы энциклопедиялык жыйнактар болсо, анан мына илимпоздор мындай деген сунуш киргизишти да: саяк санжырасы академиялык энциклопедия депчи. Бул жерге бизден саяктардан чыккан бүт аттуу баштуулардын баары кирет. Мына жерде отурган эркек дегендин баары, мына көтөрүп турган балаңыздардан бери кириши керек. Себеп дегенде, аял заты, энелер, карындаштар, жеңелер, таарынбаңыздар. Себеп дегенде, аялдын бир орду бар, эне деген. Ошол баардык уруктардын, уруулардын тукумун көбөйтүп келген эне деген чоң статусу бар, туурабы? Мына шариятта да айтылат: ата бейиштин туткасы болсо, эненин таманынын астында бейиш депчи. Анан ошол жерден бир Жети Дубандан деп биз өкүл шайлаганбыз. Бул Камчыбек ажы Исраилов, ошол Көл областы боюнча координатор, Саяк Санжырасы боюнча. Мураталы Кыйшыков агабызды Токтоналы байкебиз түшүндүрдү. 41 жылдан бери жөө кыдырып, санжыра жыйнаган бул кишинин «Чекир саяк баяны» деген китеби жазылып, дагы эле жазылып бүтө элек. Биз менен болбосо дагы 40 жыл изденет окшойт деп ойлоп атабыз да. Чүй областынын координатору да. Анан ушул Ак Тала, Нарын боюнча координаторду ошо Токтоналы Дегенбаев агабызды шайлаганбыз. Бул киши экөөбүз ошол биз саяктардын башы бирге электе эле телефон менен алышып, экөөбүз сүйлөшүп жүрчүбүз мурун элечи, санжыра тарыхталашып. Анан кудай кут кылсын, мына ушул күндү баарыбыз насиптеш болуп, туугандар, алыстан жакындан келген туугандар бири бирибиз менен таанышып отурабыз. Ыман туугандар деле ошо Кыргызстандын ар кайсы жеринен келип, бири бириңерди көрүп, эми деле таанышып атат болушуңуздар керек, туурабы? Анан биз ошол Жети Дубан боюнча экспедиция уюштуралы деп, былтыр Чүйдүн бир 5-6 айылына барып, Көлгө барып, 5 күн жүрүп, Ак Талаага келип кеткенбиз. Ак Тала, Нарын, Ат Башы 2 күндөн, Кочкор 2 күн, анан Жумгалда 7 күн жүрүп, Суусамырда 2 күн, анан Токтогул району менен токтоп калганбыз. Себеп дегенде, жана кара тумоо чыгып калбадыбы, биздин баарыбызды думуктурган. Мына ошо кара тумоо деп жолдун баары жабылганда токтоп калганбыз. Бирок биз токтобой эле, кичине кичинеден санжырабызды тартып, мына бул операторубуз балабыз бар, «Саяк санжырасы» деген Ютуб каналыбыз бар. Анан жанагы Тынчтык Кармышаковдун автордук программасы бар, «Санжыра» деген берүү, ошондо да биз тартылып жүрөбүз. Өткөндө биз ошол Ютуб каналыбызга Ымандан чыккан уруктар, Ымандан тарагандар, Ымандан чыккан балбандар, баатырлар деп тартып жүрөбүз. Сиздердин атаңыздар, мына астроном Ырай атабыздын күмбөзү Жумгалда, Чомон атабыздын күмбөзү Жумгалда, Кудайберди уулу. Мына ошолор жөнүндө даректүү бир 5 мүнөттүк ролик тартып койгонбуз. «Саяк санжырасы» деп кирсеңиздер, ошол жер маалымат бар. Азыр дагы ошол Тайлак атабыз, Атантай Тайлак атабыздын күмбөзүнө кайрылып, Кемпир баатыр, Чомон баатыр жөнүндө дагы азыр кичине тартып келдик. Анан калганын мына Токтоналы байкебиз баягы улап, толуктай турган, кошумчалай турган жерин кошумчаласа. Быйыл декабрь айынан баштап, декабрь, январь, февраль, Чүй өрөөнүнүн, Чүй областынын Боролдойдон баштап Чалдыбарга чейин бүт эле саяк экен. 3 айдачы кыдырып бүтө албай койдук айылдарды. Анан район райондорго координатор коюп, биз тапшырма бергенбиз, жыйналыш кылып бергиле депчи. Мына, ыман туугандар, сиздердин санжыраңыздарды 75-жылдан бери Токтоналы байкебиз тактап атат деп, биз силер жөнүндө мындай эмерээк болчубуз да, кичине көңүлүбүз тынчыраак болчу. Бирок мына Токтоналы байке баарыңыздардын башын бириктирип, мына мындай азыр бизде жигиттер менен да тааныштырды. Баарыңар ынтымакка келип, силер менен жүз көрүшүп атканыбыз биз үчүн чоң сыймык, кубанып атабыз. Саяк эли өтө чоң эл экен. Бизде тигил биздин заманга жеринки сак доорунан беринки ошолор сактардын тукумдарыбыз. Себеп дегенде, бул айгинелеп тастыктоочу Мураталы байке экөөбүз ДНК анализ бергенбиз. Биз ошол сактардын урпагы болуп чыктык. Ушуну менен сыймыктанышыбыз керек. Анан дагы баягы көп сүйлөй бербейин, сөздү Дөөлөт агабызга берсек. Сиз сүйлөңүз. Урматтуу саяк туугандар, анан ымандар, бул жердин кээ бирөөлөргө тааныштырдык. Менин атам да ушул жерде, Ак Талаада 1-2 жыл прокурордун жардамчысы болуп иштеп кеткен. Анан кийин саяк санжырасын жазабыз деп аябай аракеттенип атабыз. Чыны менен эле, кудай буюрса, жакшы эмгек боло турган, бир нече том боло турган. Ал жерде жеке эле бул муундардын аталары аталыштары кетпейт, а Байызбек айткандай, баатырларыбыздын өмүр баяндары, жасаган иштери, өрнөктүү иштердин баары тең жазылат, кудай буюрсачы. Мына бүгүн аябай жакшы нерсе болуп атат. Ушул жерде Ымандын конушу деп атап коелу деп атыппыр. Бул жерде аябай жакшы нерсе экен. Ошону коюп туруп, анан кийин өзүнчө бир эстелик таш орнотуш керек да ошол жерге жазыпчы. Анан могул даяр таш бар экен да, бирок жакшынакай кылып жазыш керек, ал мындай болбойт. Анан эми мына бүгүн туугандашып, аябай ыраазы болуп атабыз, бири бирибиз менен маалымат алмашып атабыз. Мына азыр боз үйдө отуруп алып, Ымандын Черикчи деген баласы болгон, тигиндей мындай деп, эми биз баягы байкабай эле өтүп кете берчү элек да. Бул жерден шаадат айтат: «Ай, баягы тиги Черикчинин атасы Барак болгон», — дейт. Чын эле калмактын доорунда мен накыт тарыхты изилдеп, документ менен изилдейм да. Ошол калмактын доорунда Черикчи деген Ташкентти башкарып атат деп орустун булактарында жазылып жүргөн да. Анан мындай сүйлөшүп көрсөк эле, чын эле садат айтып атпайбы, тиги Ташкентте Барак башкарган, негиздегенде. Эми ал жагы кичине немерээк го, опурталуураак, бирок тарыхый фактылар чыгып атат да, көрбөдүңбү кандай нерсе. Анан эми ушундай аракет кылып атабыз. Мына туура айтып атат, бизге ушундай шанс болуп атат. Тарых институтунун директору дагы ошо биздин саяк жигит болот да, тарыхчы. Анан кийин Абылайбек Асанкаров деген, кудай буюрса, жакында академик боло турган жигит ал. Анан ошол нугунда иштер жүрүп атат, балдарды колдош керек. Мына биз дагы келип, мына силерди ушу өзгөчө бул Токон молодец азамат, ушундай элдин баарын уюштуруп, ушунча элдин башын кошуп, туугандашып, кандайдыр бир кубат алып атабыз да, туурабы? Бири бирибизди көрүп, а могу жерде могул биздин туугандар экен, момундай экенбиз деп. Ошон үчүн эми ушул иштерибиз улана берсин. Рахмат силерге, меймандостугуңарга рахмат, ак талаалык туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу, ардактуу Ыман атанын урпактары, саяк бир туугандарым. Биз ушу 2 жылдан бери башталды, ошо Дөөлөт агабыз болуп, ушул жерде турган жигиттер бирдикте Токон акем болуп, Токон аке деп коебуз, анткени илгертен сый урмат жакшы, жашыбыз бир жаш айырма болсо дагы, аябай жакшы үлгү көргөзүп келатат бизге. Чындыгында санжыра бул өтө оор иш, оңой эмес. Бүт ата тектерди тактоо, ар кайсы жеринен анча мынча кемчиликтер чыгышы мүмкүн. Биз бул ишке кандай аттандык, бир туугандар? Саяк десең, кээ бир туугандар мыйыгынан күлгөндөр бар. Саяктын атасы жок экен, анан жетим экен, анан тентип келиптир деген. Ошол себептен болсо керек дагы, ар бирибиздин ичибизде жүргөн окшойт. Ай, болбойт мындай. Саякты тактайлы. Саяктын санжырасын тактайлы. Сүрүштүрөлү деп ушуга аттанып чыкканбыз, кеңешип. Жакшы жакшы агалар, бир туугандар бар. Биз эмнени айткыбыз келет, туугандар? Кыргыз деген эл улуу эл. Мына тарыхта, Кытай тарыхтарында 10 000 жыл деп атат, 8000 жыл деп атат, 20 000 жыл деп атат, көп жылды айтып атат, байыркы элдердин катарында деп атат. Ошол кыргыздын салып койгон шаары жок, ойлоп тапкан самолету жок, минген аты Манасы, боз үйүнөн башка эчтекеси жок, бирок миңдеген жылдардан бери келаткан кыргыз деген эл бар. Кыргыз деген улут барбыз, туугандар. Бул эмне себептен жоголуп кетпейт бул эл? Мына мен бир мисал келтирип берейин. 1885 жылы Россия империясы эл каттоо жүргүзгөн, статистика. Ошондо Россия империясынын курамында 352, 355 улуттан, эме, 305 улуттан турган экен. 305 улуттан. 100 жылдан кийин Горбачев 1985-жылы эл каттоо жүргүзгөндө 152 гана улут калыптыр, 153 улут жоюлуп кеткен. Алар эмне кылган? Динин жоготкон, тилин жоготкон, каада салт үрп адатын жоготкон, өзүнүн улуттук баалуулуктарын жоготуп, сиңишип кеткен башка элдерге. Бирок кыргыз деген эл жоголгон эмес. Ал кыргыз кантип жоголбойт? Эмне себептен? Бул кыргызды эмне колдоду? Жана айтпадымбы, салып койгон шаары жок, ойлоп тапкан автоматы жок, минген аты, Манасы, боз үйүнөн башка эч нерсеси жок. Бул эмне колдоду кыргызды? Мунун матрицасы, өзөгү кай жерде? Мунун өзөгү: кыргыз азыркы убакта дагы уруу уруу болуп жашаганында. Ар бир айылда өзүбүзчө урук урук болуп, ыратташ тууган болуп жашайбызбы? Жети ата деген темирдей тартип бар. Ошо жети атаны бекем кармаганы үчүн кыргыз деген улут жоголуп кетпейт, жоюлуп кетпейт. Биз ушул баалуулуктарыбызды кайра бекемдеш үчүн, кайра өзүбүздүн улуттук каада салт наркыбызды, дилибизди, тинибизди бекемдеш үчүн биздин биринчи санжырабызды тактап бекемдешибиз керек. Мына 2 жылдан берки биздин ушу туугандардын кылган мээнетинин аркасы менен Ыман атанын урпактарынын бүгүнкү чогулушу, бул жетишкендик биз үчүн аябай. Биздин жетишкендигибиз мына бүгүнкү, мына көрүнүп турабыз, мына көрүп турабыз. Туугандар, сиздерге чоң рахмат. Ушу Токон абабызды колдоп, бул кишини колдоп, ушуга колуна кол, бутуна бут болуп, бир туугандар чогулуп келипсиздер. Мен эмнени кааламакчымын? Баардык адамзатка Кудай Таалам тынччылык берсин, баардык элибизге, журтубузга ынтымак, ырыс, ыйман берсин. Ушул биздин кылган аракеттерибизге сиздер жардам бериңиздер. Бешиктеги балага чейин аттары жазылыш керек. Кээ бир жерде маселелер болот, энелер, эжелер эмне жазылбайт деп. Эжелердин, кыздардын, энелердин бир эле аты бар, ал великий эне деген гана ат бар, эне болду. А эркек балдар жазылыш керек, анткени биз урпактарыбызга жакшы нерселерди калтыралы, өзүбүздүн өзөгүбүзгө кайталы. Туугандар, баардыгыңызга аманчылык тилейм. Баардык тилегиңерди, дубаңарды Алла Таала кабыл кылсын. Ассаламу алейкум, бир туугандар! Биз болсок жакын эле бир тууган болобуз. Бул куртканын Кудайберди ак кабак Ыман дейт. Ошо Кудайбердиден тарайбыз да биз. Ошол бүгүнкү жерде чогулуп, баарыбыз тең жүз көрүшүп атканыбызга мен аябай кубанычтымын. Бул 2 жылдан бери, өйдө жакта айтылып кетти, 2 жылдан бери ушу ишти баштап, жалпы саяктарды издеп, жер кыдырып жүрөбүз. Ошол адеп биринчи жолу кыдырган мезгилдерде эме болгондо, мындай көңүл коштук, көп туугандарыбыз ушундай эмелер болгон, көңүл коштук болгон. Андан кийинки азыркы мынакей ушул бүгүнкү күндө ушундай чогулуштар көп болуп, кызыгуулар аябагандай көп болуп атат. Бул болсо биздин баштаган ишибиздин эң алгачкы мөмөсү деп айтсак да болот. Ушундай бул жерде эки, үч, төрт районду кыдырдык, эми дагы үч район бар, эки, үч район, үч область. Вот ошо үч областтагы туугандарды дагы ушундай ойготуп, ушундай ынтымакка чакырсак, биздин эң жетишкендигибиз болот деп ойлойм. Дагы аягында эмне деп айтмакмын? Жалпы ушул жерде чогулган туугандар, ушу Токон тууганыбызга ушундай колдоп, аягында бүтө элек санжыранын аягын жардамдашып бүтүрүп берсеңер, ошол эртерээк бүтүрсө, ошол жакшы болот го деп ойлойм. Чоң рахмат. Бир эки сөз менен кошумчалап коелук. Бизде мындай ураан бар: урааным Манас, улутум кыргыз. Анан дагы бир урааныбыз бар. Урук бириксе, уруу биригет, уруу бириксе, улут биригет деп. Биз, саактар, чогулуп атканыбыз бул бөлүнгөндүк эмес. Кыргыз эли ошо уруулардан турат. Кыргыз элинин биримдигине жана келечектеги муунубузга эмнени мурас кылып кетебиз? Ошол биз ата салты унутулуп кетти. 70 жыл союздун бир топ нерсеси болду, 30 жыл ар кандай тиякты, батышты бир карайбыз, чыгышты бир карайбыз. Бирок биз өзүбүздүн өзөгүбүзгө кайтып, түбүбүздү карашыбыз керек. Чоң рахмат. Урматтуу туугандар, кечирип коюңуздар, мен эртең менен да сүйлөдү элем, анан кечинде да сүйлөгөнгө туура келип атат. Себеби ошондон кийин мына азыр жыйынтыктанып атпайбы, ошондо сүйлөп калайын деп атам. Себеби биз, Жумгалдан келген туугандар, эртең менен саат 5те чыгып, уктап ойгонуп атып, бул жерге саат 10до эле келип калыптырбыз. Анан ошондо эл, башка жактан келгендер уюшкандык менен келип, баарды эмеге, тиги Токон акеге калпак кийгизип, уюштуруучуларга ыраазылык билдирип атыптыр. Анан биз дагы намыстанып, жана Качкын аке айткандай, намыстанып, биз дагы ыраазычылык билдирип коелу деп, ушул уюштуруу тобуна колдон келишинче жардамыбызды берип коюуга уруксат этиңиздер. Бул бир. Экинчи, ушул кылып аткан аракетибизден, ушу сиздер кылып аткан аракеттен бизден келечек жаш муундар үйрөнсө экен. Жаш муундар ушул эки жөрөлгөбүздү жерге таштабай улап кетсе деген тилекти айткым келет да. Бар болуңуздар, бир бололук. Рахмат, болду го дейм. Эми, урматтуу туугандар, токонго берип коелубу? Чоң рахмат, чоң рахмат, жакшы пикир айттыңыздар. Келиңиз, бир жолу конокторго сөз берели. Ассалам алейкум, урматтуу туугандар! Кутман күнүңүздөр менен! Мына бүгүн саяк, саяктын ичинде саяктын дагы бир чоң бутагы болгон мына ыман туугандардын биринчи республикалык деңгээлдеги курултайын өткөзүп жатасыздар. Ушул курултай куттуу болсун, мындан ары да улансын. Ушул курултайдын башында турган мына Токон байке кайда жүрөт? Токон байкеге чоң рахмат. Эми ушул бир урудан бир эки эле адам болот экен, чынында айткандачы. Эми бул баягы кемсинткендик эмес, ушул сүйрөп кете турган, кийинки урпактарга мурас кылып таштап кете турган бир эки үч эле адам болот экен да, калгандары коштоочу, сүрөөчү болот экен. Мына биз жогоруда жакшы сөздөрдү айтты. Кыргыздын тарыхы 10 000 жыл, 8000 жыл деп чагып атпайбызбы. Мурун тиги кытай элинин улуу тарыхчысы Симачен биздин кылымга чейинки 201-кылымды эле, 201-жылды эле көрсөтүп келген, ушул жерде кыргыздар жашап келген деп. Андан кийин мына билесиздер, 2016-жылы ошо кытайдын өзүнүн чоң, ири, жоон делегациясы келип, мына сиздердин тарыхыңыздар дагы 7000, 8000 жылга жылып атат, сиздер эң байыркы элдерденсиздер депчи. Ошол кезде эле биздин байыркы жазууларыбыз болгон. Мисалы, жана айтып атабыз, Европа, Америка, башка жактарда цивилизация боло электе, жазуу жок болгондо, биздин жазуубуз болгон, таштарда, китепте эмес, таштарда. Анан эми заман оошуп отуруп, далай суулар агып отуруп, ал жазмалар уланбай калыптыр ортодо бир канча бир кылымдарга. Анан ооздон оозго айтылып отуруп, биздин уламыш катары, санжыра катары ушул күнгө жеттик. Кыргызды 40 урудан таратып келебиз, туурабы? Ошол 40 урунун ичинен эң чоң бутагы бул саны жагынан да, сапаты жагынан алганда бул саяк болот. Бул эч кандай мактаныч эмес. Бул өздөрү саяк болуп анан көтөрүп атат деп кээ бирөө айтышы мүмкүн. Бирок саяк сан жагынан, сапатынан алганда эң көп. Мына кээ бир мактанып айтып коебуз, саяк кыргыз элинин 60%ына чейин түзөт деп. Бул туура эмес, мынтип айтпаңыздар, туугандар, бул апыртып кетебиз. Мындай болжолдуу статистикага, чындыкка, реалдууга жакындатып айтсак, бул 35%дан 40%га чейин. Бул оңой эмес. 6,5 миллион эл деп атабыз биздин өзүбүздүн элибизди. Ошо 6,5 миллион элдин таза кыргызы 4,5 миллион дейли. Ошо 4,5 миллиондун 40%ына чейин саяк. Бул деген эмне деген? Эгер биз кыргыз тарыхын тактайбыз, кийинки урпактарга мурас кылып калтырып кетебиз десек, ушул ар бир уру өзүнүн буга чейин курултайын, санжырасын тактап өткөзүшкөн. Мына саяктар бир аз кеч калдык, бул жагынан моюнга алыш керек. Эгер 40% саяктар бирдиктүү болуп, өзүнүн курултайын, санжырасын тактап, жана жогоруда айтып аткандай том том кылып. Баарын өткөрүп койсо, бул кыргыз тарыхынын жарымы такталды дегенди билдирет, түшүндүрөт. Ошон үчүн мына бул байкелер айтып атат, тиякта баарыбыз айтып атабыз. Ар бириңиздер мен санжырага кызыкпайм, мен санжыра менен ишим жок дегенден, кайдыгер карагандан алыс болуп, ар бириңиздер билген маалыматыңыздарды айтып, колдоп жүрүңүздөр. Эми азыр жаштарды көрүп атабыз мына. Өзүмдөн эле баштайын мисалы, менин балдарыма, менин инилерим баштайын. Санжырага баягыдай кызыккан киши жок. Баары интернетте, баары телефондо, соцсетте, тиктокто, ватсапта дегендей. Мына бул улуу мундар, мына бул байкелер. Ушул байкелер турганда кыргыздын өзөгү болуп келген санжыра тарыхты биз татынакай кылып тактап, кийинки урпактарга мурас кылып калтырып кетишибиз керек. Эгер ушул моментте ушуну пайдаланып, биз тактай албай калсак, кийинки муундар, мына ойноп жүргөн жаш балдар, булардын көз карашы такыр башка, тарыхтан алысыраак, кечирип коюшсун угуп атсачы, такталбай калат. Ушундай чалды куйду болуп, кийинки муундарга такыр туура эмес жетип калышы мүмкүн да. Ошон үчүн чамдаш керек. Убакыт тез эле өтөт экен. Мен жана жогоруда мен айттым, бул ар бир урудан, уруктан ушул ошону сүйрөп кете турган, ошону даңазалай турган кишилер көп болбойт экен да, азыраак эле болот экен. Мына ошол улуу нерсени, улуу жолду чаап, ушу улантып аткан Токон байкеге чоң рахмат. Токон байкебиздин ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун. Мен да мисал айтып коеюн, мына биз деле жумгалданбыз, ушу ымандарга алыс эмеспиз да биз дагычы. Мына Кудайберди деп атпайбызбы, ошо Кудайбердинин үч баласы деп. Ошо Кулжугачтан тарайбыз. Анан Кулжугачтын линиясы менен кеткенде Түлкү баатыр, Качке баатыр, Эралы баатыр дегендерди билесиздер. Билесиздер ал баатырлар туурабы? Мына Түлкү баатыр 1758-жылы Кытайга, Пекинге чейин барып, Кытайдын падышасына барып, ушу дипломатиялык элчилик кылып барып келген киши, жолборс чапкан киши. Ошол биздин аталарыбыз болот, менин 9-атам болот ошол киши. Ушул кишилер деле унутулуп калган, даңазалуу кишилер деле. Анын баласы Качке деле, андан кийинки Эралы деле унутулуп калган. Биз эмне кылдык? 2013-14 жылдан баштап туугандарды чогулттук. Качкеден тарагандар да көп экенбиз. Качкенин үч аялынан 13 бала экен, эми 2,5 кылымдан бери, 3 кылымдан бери элестете бериңиз, эми 13 баладан толук тараганда канча көп болот. Бири бирибизди тааныбай алганбыз деле. Андан мурунку ыманды коелу Качкеден. 2014 жылы ушинтип чогултуп, колго салып, Качке баатырды даңазалайлы, атасын даңазалайлы, эмне кылалы, унутулуп бардык. Качке баатыр, Түлкү баатырдан дагы кем калмакка согушпаган, коконго согушпаган, казакка башкага согушпаган эле жөнөкөй эле жылкы тийген баатырлардын урпагы бай чыкса, бийликке иштеп калса, укмуш даңазалап атат. Эмне үчүн биз тиги даңазаларыбызды көтөрө албайбыз деп, Качке баатырга, Жумгалга, Дыйкан менен Кайырма деген айыл бар. Ошонун ортосунда чоң күмбөз тургузганбыз. Күмбөз эстелик. Жумгалдыктар билет, барсаңыздар көрөсүздөр. Ал жөн эле Качкенин күмбөзү деп койгон жокпуз. Мына жолдо келатабыз. Көп эле күмбөздөрдө, эстеликтерде баланча баатыр деп коет. Даже атасынын аты да жок. Кайсы кылымда жашаган, эмне эрдик кылган да маалымат жок да. Бул аны ошол тукумдары билиши мүмкүн. Бирок башка эл билбейт да анычы. Кийинки урпактарга маалымат үчүн жазыш керек да. Биз ошону жаздык. Эгер барсаңыздар ошол жерде түлкү жөнүндө, качка жөнүндө, балдар жөнүндө аз да болсо маалымат аласыздар. Ошентип урпактары каражат чогултуп чоң күмбөз тургузганбыз. Анан Жумгал элин ынтымагы биригип, республикалык деңгээлде мааракесин өткөрдүк. 285 жыл деп, тиги Улуттук илимдер академиясы менен жылдарын тактап, 285 жыл деп республикалык деңгээлде өткөрдүк. Чыгымын жалпы Жумгал эли көтөрдү. 5 машина койдук, улуттук оюндан 10го жакын оюн уюштурдук, 5 машина койдук. Эң сонун өттү. Мына ошондо Качке жөнүндө мурда өйдө ылдый жазып, өйдө ылдый таап жүргөн көп нерселер такталып, суроолорго жооптор пайда болуп калды да. Мен муну эмне мактанч катары айткан жокмун. Ушул эле нерсени мына Ыман уругунан, сиздердин линиядан чыккандагы баатырлар көп. Түлкү баатырды жөн айткан жокмун да. Мына Жаманак баатыр да унутта калып баратат. Жаманак баатырдын дагы жылын тактап туруп баланча мааракеси деп дүңгүрөтүп койгула. Кыргыздан биринчи чыккан мына Ырай атабыздын күмбөзү турат, астроном. Чомон балбандыкы турат, Чомой баатырдыкы. Ушинтип дүңгүрөтүп коюңуздар. Бул бөлүнгөндүк эмес, мына жогоруда да айтты. Бул ынтымактын башаты. Кыргыздын улуттук тарыхын, салтын кийинки муундарга даңазалоо да. Сиздерге чоң рахмат. Мындай иштер көп-көп болсун. Рахмат эми коноктор. Урматтуу жолдоштор, бул жерде эми коноктор өздөрүнүн ордун айтты. Биз эми ушул ынтымак, ыман ынтымагын түзүүдө ушул жерде мына Жумгалов туугандар болуп кеңешкенде, ушул ымандардын ордосу Куртка айыл экен, Ак Талаа экен деп, анан ушул жактан ушул баштап сунушту кабыл алып уюштурдук. Анан Токон Дегенбаевич менен бирге эле мына тандырбайт могу жерде эл журт, мына Доку Казаков, именно ушул бала ушул жерде чуркап, мына ушул жерде баарын уюштуруп жүрдү. Анан бүгүнкү күнү ошол уюштуруу маселелери менен жүрүп кичине кармалып калды, кандай дейсиздер? Анан жанатан бери кичине Докунун аты аталбай, бул кичине мындай таарынга асып атат да. Мындайча айтканда, Токон менен Доку экөө бирдей эле чуркады. Анан азыр эми мүмкүнчүлүк келип турат, ушу Докуга да сөз берсек, бул да өзүнүн оюн айтсын, кандай тартипти уюштурду, эмне кылды, эмне максатта, Доку? Ассалому алейкум, ыман бир бар туугандарым, барсыңарбы? Бүгүнкү күн кут кылып, ушул жерде, ата бабанын жеринде, куттуу жерде, ушул ыман ордосунда жолугушуп отурабыз. Ушул бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун, бирге бололу. Эми тарых мындай да, тарых деп тактап коебуз. Кыргыз эч убакта бөлүнбөс, бирок тарыхты тактап коелу. Ким менен тууган, кандай, жети атасын билбеген жетеси колдоп коет. Билиш керек, билип жүрүш керек. Анан мындан мына 4-5 жыл мурун мына Байыскан Мураталы ажы баары биздин Кыргызстанды бүт кыдырып, үймө үй, түтүмө түтүн кыдырып келип, саяктарды тактап жүргөн. Ошондо март айы, кыштын күнү, суук. Мына Мураталы, Байыскандар тандырбайт, бизге келип, Тоолок молдонун күмбөзүнө куран окуп, Тайлак баатырдын күмбөзүнө окуп, раматылык көз өткөн Макмут акенин үйүндө чай ичип кеткенбиз. Мына ушулар, мына ушулар саяктарды тактайбыз, билели, саяктарды чыгаралы деп, бир тыйын, бир тыйын бир киши бербей, бир машина, бир күнү Жигулиде, бир күнү дагы бир нерседе болуп, Кыргызстанды бүт кыдырып чыгышты. Ушул кишилерге Кудай ден соолук берсин, өмүр берсин, дагы жүрөт. Дагы бир жолу ушул кишилерге бир таазим кылып, кол чаап коелучу. Жүрүшөт мына. Андай жок, бүтө элек. Урматтуу туугандар, мен түшкө чейин келбей калдым. Мага жарым саат убакыт уруксат, депутаттар айткандай, мен биринчи эле жолу чыгып атам, ооба. Биринчи жолу чыгып атам. Анан белгилүү себептер менен кичине кечип калдым. Ошентип бүт ошентип кыдырып, мына бул жерде экспедицияда жети киши бүт кыдырды. Ар бир үй, ар ат башы, Кочкор, Жумгал, Жалал Абад, Көл, Чүйдөн бери кыдырып келишип, ач болуп, ток болуп кыдырышып, ушул кезге чейин жүрүшөт. Андайын бир сөз. Ымандар деген бар. Ыман туман деп коет. Көп жер, көп туман. Анткени туман Кыргызстанды каптайт да бүт. Жалал Абадында да туман, Нарында да туман, Көлдө да туман, баардык жерде туман. Ошо туман бар жерде ыман бар. Анан ошентип жүрөбүз. Анан бизди ушул мына бул агаларыбыз, инилерибиз кыдырып келип тактап, ушулардын аракети менен кайра ымандарды кошуп тактап, ушинтип чогулуп, мындан 2 жыл мурун чогулуп, Ак Талаада ымандар коому деп түзүп, төрагасын Токон Дегенбаевди шайлаганбыз. Анан иш алып баралы, иш кылалы десек, жанагы оору чыгып калып, токтоп калып, бир жыл күтүп калдык. Анан быйыл баштадык. Быйыл баштап, Жумгал биз ымандар сүйлөшүп, эмне кылабыз, каяктан баштайбыз деп, жумгалдыктар айткан: атаңар Ырайдын күмбөзү турат, Жаманак күмбөзү, ошол жерден баштайлы, ошол жерден жолугушалы деген. Бирок ымандардын чордону Ак Талаа экен, 80%и Куртка экен. Ошол жерден биринчи баштап, туугандарыбызга жолугалы, ошол жерге баралы, ошол жерден баштайлы, биринчи мекенибизди көрөлү, туугандарды көрөлү деп туруп, сунуш менен бизден башталып атат. Ушул ымандардын биринчи курултайы кут болсун. Анан мындай да, биз карап көрсөк, Байыскандар, Мураталы ажы баары саяктарды тактап, ач ток болуп кыдырып жүрөт. Бүт рахмат ушуларга, Кудай өмүр берсин, насип берсин, 100 жыл жашасын. Анан бизде Тоолок молдо атабыз жазып кетиптир, Санжыра деп жазыптыр да, чоро саяктарды Коңур уулу Ташмат, анан дагы Эшмат деп бүт тактап кетиптир. Анан эле ыманга такап коюптур, ыман жок. Андан Үсөйүн ажыдан кытайлык окумуштуу. Санжырачы жазыптыр дагы, ыман деп эле коет да, ымандан кийин эчтеке жок. Андан кийин Сабырбек Аттокуруп деген санжырачы жасады деле, ымандан кийин эчтеке жок дейт. Анан бул ымандар кандай, ыман деген барбы же жокпу деп, анан токон болуп кеңешип, ымандарды ушинтип эле Саяктын ичинде да баштоочулар бул кишилер, андан кийин биз ыман, анан баштап ушинтип киришип жазып атабыз. Анан бүгүнкү күнү мына ыман деген куттуу эл, куттуу эл, чоң эл. Биздин Ырай атабыз чыккан ымандардан, Ырай атабыз чыккан дагы, Ырай атабыз ымандан Ырай чыкты, арадан бир ай чыкты деп 13 ай кылган, 13 ай. Ал жана Григориан календарь деп туруп 12ге бөлүп коет, анан февралга 2 күн жетпей калып атпайбы. Ыман атабыз 13 ай кылган. Көрсө, Ыман атабыз окумуштуу астролог экен. Бухара, Самаркандтан бүтүп келип, жана кыздардын жанына тиги немесин куруп, обсерваториясын куруп, иликтеп, Чүйдөн, көлдөн байлары баары келип, Ырайга келип, быйыл жыл кандай болот, кар оор түшөбү, жут болбойбу, жыл жеңил болобу деп туруп кеңешип кетишкен мына Ырай атабыз. Андан кийин Жаманак атабыз. Жаманак атабыз деген баатыр болгон да, акыркы калмактарды 1850-жылы кубалап чыгып, калмактарды талкалап, анан андан ары Илеге чейин барып, Иле деп коет, Бишкектен өткөндөн кийин тушу Токмок тушу Иле дейт. Андан Балкашка чейин кубалап, казактарды багынтып, ошол жерди жүрдөп, жердеп келген атабыз Жаманак. Жаманак. Анан ошондой ошо биз куттуу элдин, куттуу жердин урпактарыбыз. Айтарым ушул, бүгүн жете албай атабыз. Биздин Кочкор, Жумгал, Көл, Чүй, Таластан бери келип, эртеден бери жолугуп атасыздар, туугандар сурашып. Бул жакшы нерсе, жакшы, аябай жакшы нерсе. Бизде эң биринчи ынтымак болсун, биримдик болсун, бир туугандык болсун, калган нерсе эчтекеге жарабайт. Анан мен айтарым, ушул жерде Саяктар деп баштаган Байыскан, Мураталы ажы, бүт Камчыбек ажы, ажылар да, ушул кишилерге чоң рахмат, чоң ыраазычылык берип, өмүр каалап, кол чаап коелучу ушул кишилерге. Баш атты ушул киши бар бололу. Жок, мен баягы депутаттар деп, мен эки үч жолу чыккан жокмун, бир чыгып атам жарым саат, жарым саат. Бар бололу, кут болсун, куттуу жер. Мына Карагай, Аска, апалар, аталар, инилер, кут болсун, бүгүнкү күнү кут болсун, бар бололу. Анан ушу ымандардын башына уюштуруп, мына Токонго рахмат, анча мынча мага рахмат, силерге рахмат. Бар бололу, бар болгула, эчтекеден кем болбойлу. Байышбек байке да бизде конок, өзү Ак Талаанын аты уулу болгону менен Бишкекте турат. Бул киши да бир каалоо тилек айтып коеюн деп атат. Эми, туугандар, бул жерде жакшы кептер айтылып өттү. Мен кыска эле сүйлөп, ушул уюштуруучуларга чын жүрөктөн рахмат айткым келет. Баарыңыздар ушул демилгени колдоп, жакшы ынтымакты түзүп аткан коомго биз салымыбызды кошолу. Рахмат. Мен башка кеп айта албайм, анткени айтылган кептин баары бүт айтылып бүттү, мен дейин деген кептердин баары айтылып калды. Байыш байке, рахмат. Эми, урматтуу туугандар, аз астан болсо да ушул сапар кичине карып баратат. Мына жогору жакта коноктор абдан кенен жакшы айтып берди. Азыр, урматтуу жанагы уруу башчылары, айыл башчылары, коноктоскондор, бир жарым сааттан кийин конокторуңуздарды тактасаңыздар, чын менен көпчүлүк болуп калып атат, сүрмө топ болуп калат. Анан ошол үйлөрүңүздөрдү таап, жанагы кирген үйлөргө кирип, жакшынакай отуруп, калган санжыраны, калган кеп кеңешти ошол жерден жүргүзсөңүздөр. Эми, урматтуу туугандар, баарыңыздарга чоң рахмат. Ушул берилген, айтылган сунушту колдоп, ушул алыстан келдиңиздер, мына көлдүн наркы башынан келдиңиздер, Жумгалдан, Кочкордон, Чүйдөн келип, ушул Ак Талаадагы турган туугандарыма да рахмат. Ушул үйлөрүн ташып келип, тамак ашы менен келип, мына журкан төшөгү менен ушул көчүп келип, атайын силерди тосуп атабыз. Ушул ынтымагыбыз ынтымак улансын. Санжыра дегенди жазганда мен кимдерден алдым, баарын жазып атам. Ошолордун аттарынын баары кирет. Кимден алсам, ошонун баарысын тизмелеп жазып атам. Мына бул жерде туугандарга айтып коеюн, мен эң биринчи Буйлашев Токтун Ала атадан алгам, Нураков Ысмайылдан алгам. Бозалаев Шаршенден алгам, өзүмдүн Базарбай атамдан алганмын, Кадыркул байкеден алганмын, мына Олег акеден алдым, Арпач акеден алдым. Илгери Баяман атаман туккандарым бар эле, жазып алгандарым бар. Ушулардын баарын бирин да калтырбай ушул китепке киргизейин деген тилегим бар. Кудай буюрса, ушунун баары ишке ашат. Дагы да болсо болгондорун бериңиздер, ким жардам берсе, ошонун баары ошол китепке кирет, балдар, туугандар. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, арбаңыздар. Кечээден бери ушул Молдошакирден чыккан ыман уругу Кыргызстан боюнча чогулуп, өздөрүнүн бир ынтымак жыйынын өткөрүп атышат, ошого катыштык. Анан кечээ келатып жолдон ошо Тайлак баатырдын, Атантай баатырдын, Кемпир баатыр жана Чомон баатырдын, Чомой баатырдын күмбөздөрүн тарттык элек. Ушул жерден анан ошол бир суроо пайда болот. Азыр ошол бизде студия коноктору Доктурбек Казаков, санжыр иликтөөчү, ошол ыман санжырасын иликтеп келатат. Токтонали Дегенбаев 75-жылдан бери ошол ыман чоро санжырасын иликтеп келатат жана Токо Кадыркулов. Куш келиңиздер. Ошол жерден жанагы бир суроо пайда болду да. Ушундай бир аңыз кеп бар: Тайлак баатыр кайтыш болгондо, дүйнө салганда, аркы жээки дөрбөлжүндүн үстүнө, ак чийби, ушул жака коюлган деген. Ушул жөнүндө сиз айтып берсеңиз. Тайлак баатырды ошол өлгөндөн кийин бул азыркы Байет, мурунку дөрбөлжүндөн жогору жагында Келтечап деген айылдын күнбатыш тарабына коюлган. Ошол Тайлак бейит деп бүгүн да аты бар. Ошол коюп, күмбөзгө көтөрөбүз деп коюп койгондо, ошо бияктан баягы бассыздар турган негизинен аякта. Ал ошо Кокон хандыгында да баягы жер ээлөөчүлүк болгондо чыбылдыйга таянышкан тигилер. Анан чыбылдый Тайлактын жигити болсо, жерге ээ болбой калабыз деп саясатташып, тияктан да айттырышып алдырсын деп, анан булар дагы баягы Тайлакты эми саякта аякта ас да, анда баатырдын сөөгүн касып кордоп койбосун деген идея менен, анан алар дагы ошол Тайлак өкүрүп атат дешип, жаманатты чыгарышкан. Мындан коем, эми саяктар биякта асыраак, саяктын, баатырдын ушу сөөгүн касып алып кордоп койбосун, кийинки укум тукумга бир узак кетпесин деп, анан көчүрүшкөн да. Кийин бир жылдан кийин алып келип, анан бул дагы көчүрүп келип, ошондо ушундай айтылат: тиги Тайлактын сөөгүн жүктөп чыкканда ушуга чейин үч төө өлгөн дейт. Сөөгүн жүктөп чыккычабы? Келгенче. Тиги тигинден буга чейин бир 30 километрдей бар да. Анан ошону ошо төөгө жүктөгөндө, ошол мына мен ошо кечээ күнү аксакалдар айтып атат, үч төө өлгөн экен да, үч төө. Жүктөп келгиче. Жүктөп келчекти. Анан ошондо ошо нарын суу кирип кетип кечинде, анан жээгине ошол бакка асып коюп, баягы кепинде, анан сыртынан булгары менен капташкан экен да. Анан ошону эртең менен баягы астында жатыптыр тиги Атантай. Анан эртең менен турганда, ошол бетиме кан тамып калды, мен да кеткене калдым деген экен да. Анан келип мүрзөсүн түптөп, дубалын баштаганда кайтыш болуп Атантай. Анан жанына эле ошон үчүн кош күмбөз болуп калган да. 2 жылдан кийин кайтыш болгон дейт Атантай баатыр. Жок, бир жылдан кийин. Бир жылдан кийин. Өлгөндөн кийин бир жылдан кийин кайтыш болгон да. Сөөгүн көчүрүп келип, анан дагы түптөп көтөрүп баштаганда кайтыш болгон деп айтылып атат биз аксакалдар. Ошол жерге эле жанагы кирпичти ошол жерге эле бышырган турбайбы, жер Ошол жерде жертөлөдө. Кирпич заводу бар. Кийин Келдибектин дагы күмбөзүн ошол жерде бышырышкан, кирпич заводдон Келдибек бийдикин дагычы. Атантай Тайлакта эгиз болгон, жашаганы тиги Куртка коргон деп жазган. Бул Абдыкалык Чорбаевдин төрт современный эле ошо эгиз деп түшүнүп калган да. А тиги күмбөздө дагы жанагынтип Атантайды бир жыл мурун өлтүрүп коюп атат. Ал туура эмес. Атантай 2 жаш улуу болгон, бирок бир жылдан кийин өлгөндүгү анык да бул. Ал ошол маалымат айтылат ошол. Анан ошол бери жакта ушул жанакы эки күмбөз жөнүндө да айта кетсеңиз. Сиз айтасыз, ушул бала күмбөз деп эле, эки бала күмбөз деп эле койчу. Эки баланын күмбөзү деп укчумун мен бала кезде. Анан кийин ошо булардын тукумдары келип тастыктап атат, ушул Чомой, Кемпир деген эки баатыр Тайлактын жигити болгондо анык, бар санжырда айтылып жүрөт. Анан ошол экөө аябай катуу дос болуп, ошо өлсөк бир жерде болобуз, тирүү болсок чогуу жүрөбүз, бөлүнбөйбүз деген бир анттары болгон. Ошон үчүн коюлган деп тукумдары келип үстүн жаап жанагынтип. Кемпир баатыр мурун өлгөн дейт э? Кемпир баатыр мурун өлгөн дейт да ошо. Ошол жанагы түн катардын назарынан деп атпайбы, Боргемиктен депчи. Кемпир баатыр мурун өлүп, анан кийин ошол Чомой баатыр өлгөндө Тайлак баатыр Кулчугас, Курманкожо Кулчугаска койдурбайм, экөө дос болчу деп бияка алып келген дейт сөөгүн деп, э? Деп ошентет. Анан негизи буяка, Чомойдун сөөгүнүн бияка келишине ушул Тайлактын эмеси бар да, үлүшү чоң да. Ошол күзүндө кечкисинде өлүп калып, анан көмдүрбөй коюп, анан жазында жол ачылганда алып келип көмдүргөн деген айтылат да бизде. Чоң рахмат. Эми кептин учугун дагы ар жакка уласак, мына Токо тууганыбыз, Токо Кадыркулов, мына жерде атаңар бар экен, 80де таяп калган. Бир окуяларды айтып, анан кичине оорусуна байланыштуу көп нерсе айта албай атпайбы. Ошо атаңдан уккан жанагы Жаманак баатыр жөнүндө айтсаң. Жаманак баатыр эмне болуп Жумгалга барган, кандай жагдайлар, эмне болуп ошол казак жерине кеткен, ушунун кеп учугун уласаң ушул жөнүндө. Ассаламу алейкум, туугандар, арыбаңыздар. Биринчиден, Жаманак баатыр бул Жумгалга барып калышы, бул бала кезинде барган экен. Жумгалга барып, тайтасынын колунда чоңоюп калган, Качке тайтасынын. Качке баатыр кантип тайтасы болот да? Тайтасы болот да бул киши. Тайтасынын колунда чоңоюп калып, тайтасынын колунда өсүп, Качке баатыр бул баатырлыгын коюп, болгон жерден жылкы чаап келип турган экен. Казакстанда бий болуп, ошол жерде баатырлыгын уланткан экен бул Качке. Эме, Жаманак баатырлыгын улантып, мунун Казакстанда жүрүп, баатырлыгын болуп, бул эч кимдин кол салуусу менен эмес, эч ким эчтеке кыла алган эмес бул Жаманакка. Ошол жерде азыркы Алматыда бийлеп турган экен. Анан оорунун айынан эле бул эметип калган, каза болуп калган экен. Анан мунун жанындагы жан жоокерлери эмелерине айттырып, бул туугандар баатыр өлүп калганын билсе, бизди чаап кетет деп, анан кеп кийгизип, анан ошол уламыштын аркасынан буранага алып келип койдурган экен. Бул буранага алып келип койдурду десе, баарыбыз чычалайбыз. Бул буранага алып келип койдуруп, биринчи аны экен деп, анан Жумгалга алып барып койдурган деп бир эме уламыш айтылып жүрөт. Жакшы. Я, Токтор аке, ушул жана казактын баатыры Команды өлтүргөн жөнүндө да кеп бар го, ушул жөнүндө айтып көрсөңүз. Жаманак баатырдын Команды өлтүргөн жери. Ошол Жаманак баатыр ошо түркүнүн эмети качкен жээнде маясы керек, ошол артка тылга калтырып коюп, ошол аркасынан барып, ошо кырга чыгып алып карайм деп, анан Көкчө тоого чыкканда ошо Кооман ар жактан чалгынга чыгып калып, беттешип калып, анан Кооман да чоң баатыр экен да. Ошо тиги Жаманакты экөө тең жөө беттешип, анан тиги Кооман Жаманакты жыгып, үстүнө чыкканда ошо коончунда бычагы менен ошо сайып өлтүргөн деп айтылат да Кооманды. Кооманды. Анан жанагы зоот чопкутун алып түшкөндө, ошол Кооманды өлтүргөн бул чоң баатыр турбайбы деген бир аңаза келип кеткен да. Ушул жерден дагы бир кошумчалап кетейин. Жана Кооманды өлтүргөндөн кийин бул казак эли бүт корккон. Кооман чоң баатыр болгон экен. Ошол жакты бүт кармап титиретип тургандан кийин, ами бул Кооманды өлтүргөндөн кийин бул дагы кыйын баатыр экен деп, ошондон анан Жаманактын даңа салуу эмеси чыга баштаган да, көп көптөн чыга баштаган булардын. Жана тискинин айтсаң. Анан Жаманакты, бул Жаманактын дагы бир варианты бар экен, ошо Казакстандан той кылып 60 жигитти байгеге сайган дегенчи. 60 жигитти сайганын байгеге сайып, анан той кылганда Жаманакта эл айткан да, эй, бир тискинди ыргыткан экен. Тискинди кесип ыргыт, туюк ыргыт, кесип ыргыт, туюк ыргыт деп ушул элден эме келип турган экен. Кыйкырык. Кыйкырык келип турганда Жаманак баатыр кесип ыргытканда, ошондо бирөө чыккан дейт, бир олуя чыккан дейт. Ай, бул Жаманактын баатырлыгы баатыр экен, өмүрү кыска болуп калды деп ошондон айткан. Анан ошондон улам, анан ошондон өлүп келген экен да. Сынчы киши турбайбы? Сынчы киши. Жанагы сен айтып атпайсыңбы, Жаманак ошол жерден өлүп келгенде аны аркасына жыгач тагып түрүү деп алып келип, баягы казактар билип калса чаап кетет депчи, буранага койгон депчи. А негизи биздин аксакалдар Жумгалдагы жанагы Сорголуу деген жерде Ырай атабыз, Жаманак атабыздын, Кудайберди уулу Чомон атабыздын күмбөздөрү турат, ошол жерде коргондору да бар. Кичинекей балдар кайтыш болсо ошону да коюп жүргөн деп, бир азыркыга чейин тешиги бар, жолдун жээгинде турат. Чоң рахмат. Анда ошол, доктор байке, ушул Жаманак баатырдан кимдер чыккан, кандай даңктуулар чыккан, ушунун тукуму азыр барбы, мына ошолор жөнүндө бир кеп куруп бербейсизби? Бул Жаманак баатырдын урпактары азыркы учурда Ак Тала району Куртка айылында жашашат. Жаманак баатырдын уулу Байтору, Жаманак уулу Байтору бул орустарга кошулганда Жаманактын баштыгы, Ыман уулунун баштыгы Жаманак уулу Байтору келишимге барып кол койгон. Кол койгон да. 1863-жылы кол койгон. Байтору уулу ушу башкарып турган, Ыман уулун башкарып турган. Анан Эрмек болуш чыккан. Ал болуш болгон. Бизде Куртка суусунда эки айыл, чоролор, анан кийин ымандар суу ичет бир арыктан. Анан суу бөлүшкө келишип, Эрмек болуш келип, тияктан Калпа болуш келет, экөө суу бөлүштүрөт. Суу бөлүштүрүп атканда Калпа өз жагына сууну көбүрөөк алып коет. Көбүрөөк алып койгондо Эрмек: «Кандай болду, суу тең болдубу?» — дегенде, «Жок, тетиги чоң чымды алдырып кой, ошондо тең болот», — десе, Калпа «Болду, тең болду» деп кетип калат. Ошондо Эрмек болуш туугандарын чогултуп, тоого көчөрүп болот. Көчүрбөй кармап калып, арык кастырып, Куртканын суусун арык кастырып, ылдый ошол Куртка өрөөнүнө алып кирип алат болгон сууну тосуп. Анан суу жок калып, анан Калпа ошондо келет, Эрмек болуш жасаган экен деп, бир ат мингизип, чапан, тебетейин кийгизип, кечирим сурап келип, анан суу бөлүшкөн. Эрмек болуш чыккан. Жакшы. Жаманак өзү ырайдын бала. Жаманактан өзү алты бир тууган болгон да. Жаманак өзү. Жаманак, Жаманкул, Жоош, Момун, Ногой түгөл деген балдар бар да. Анан мындан Жаманак уулу, Жоош уулу деп бөлүнүп берген, Ногой түгөлдүн балдары тең Ырай уулу болуп калган да. Бүгүнкү күндө ошолор Ырай уулу атасынын атын чакырып жүрөт. Жаманактын балдары Жаманак уулу болуп барып жүрөт. Тиги Жоош уулу өзүнчө, анан Жаманкул уулу өзүнчө, туурабы? Анан кийин Ногой түгөл эки бир тууган атасынын кичүү балдары болгон үчүн ошо Ырай уулу болуп калган да. Алар ошо Ырай уулу болуп жүрөт. Жаманактын бир туугандары. Бир туугандар. А Жаманактын өзүнөн канча уун кетет, канча тукум? Жаманактын өзүнөн Байтору, Эрсары, Тоймат, Тас. Тас. Бекто. Бекто, Тас. Бекто балдары. Азыркы күндө ушу баары Ак Талаада турушат да. Азыр биздин айылда да ошол Жаманак жанагы Эрсары, Тас, ушулардын баары Жаманак уур деп азыр ушул Куртка айылында. Айылында бизде жашап келет. Азыр мына ушул жерде дагы, ушул курултайда дагы баары келип отурушат. Ошо Жаманак уулу бир боз үй, Жаманкул уулу бир боз үй, Жоош уулу бир боз үй, Ырай уулу бир, ушундай да. Ушундай уулдардын баары ошо бирден боз үйүн алып келип, малын алып келип, ошо курултайга даярданды. Ошол жерде бул эмеден, Курткадан ошо алты боз үй, жалпы 12 боз үй тигилди. Ошол бирден аттанын балдары тикти. Ымандын үч уулунан тараган канча бала болсо, канча ата болсо, аты чакырылгандар бар да, жанагынтип кошулуп калгандар бар, кошулбай өзүнчө бөлүнгөндөр, ошолордун баары ошол тигип, бүгүнкү күндө ошол 21 боз үй тигилди. Чоң рахмат. Анан, Токтоналы байке, дагы бир мындай деген суроо пайда болду да. Ошо кечээ Атантай Тайлак баатыр аталарыбыздын күмбөзүнүн астында бир чоң күмбөз бар экен да. Ошол бир маалыматта айтылат, ошол атасынын, Рыскулбектин күмбөзү депчи. Сиз ушул жөнүндө бир айта кетсеңиз. Эми ал боюнча талаш маселе көп да. Мына эми баягы Жамболоттун балдары Кожоберди, Байбагаш, Рыскул бир тууган да. Ошол үчөөнү тең айтып турушат. Бирөө айтат: «Жок, бул Байбаштыкы», — дейт, бирөө «Кожобердиники», — дейт, бирөө «Рыскулдуку», — дейт. Мына буга изилдөө керек да. Муну тактап айтпасак, тиги так болбой атат да. Ошон үчүн астында чоң күмбөздү бирөө айтат, бирөө артындагысын айтат. Бул так эмес, муну такташ керек да. Такташ керек турбайбы, э? Анан мына кечээ бүгүн ушундай жалпы ыман уругу ушундай боз үйлөрдү тигип, жакшы жерге, жер атырышы кооз жерге ыман уругунун башын бириктирип. Мына Токтоналы байке менен бул Доктурбек байке аракет кылып, ушул мына 1,5 жылдан бери дагы ошол ыман уругунун баягы жалпы санжырасын жакшы тактап атасыздар. Буга жерин биз көп жерде айтып келдик, Токтоналы байке 75-жылдан бери тактап атат депчи. Анан ушул силердин чогулуп, ушундай жыйналыш кылып, бир ыман уругунун курултай кылып аткан негизги максаты эмне? Ушул жөнүндө айта кетсеңиз дагы. Эми биз биринчи мына 2019-жылдан баштап Доктурбекти мен таап, ушу Ак Талаада ымандарды чакырып, Баятовго чогулуш өтүп, ушул ымандын санжырасын тактайлы деп жана саяк санжырасын тактоо деген маселе чыккандан кийин, баягы «Урук бириксе, уру биригет, уру бириксе, улут биригет» деп, жалпы кыргыз элин ынтымакка алып келүү боюнча маселени, түндүк түштүк маселесин жоготуу боюнча иш чара башталып калды деп баштаганмын. Анан ошо менен ушул Куртка айылын дагы ымандарды, бүгүнкү күндө 400 түтүн ыман бар, 400дөн ашыраак, 450гө чукул ыман бар. Ошолордун сыртка чыккандары да көп. Россияда жүргөндөр бар, Бишкекте жүргөндөр бар. Кыргыз жеринин баардык аймактарына, жети дубанга чачылып кеткен, туурабы? Ушулардын баарын тактоо боюнча ушул Куртка айылына Махмуд, Доктурбек экөөнү координация кылганбыз да. Махмуд раматылык өтүп кетти, ада көп эмгеги бар эле. Бейиш болсун, өтүп кетти. Бейиш болсун, көп нерсени жасаган дагы, өзү уюштургучу эле, ошо айыл болуп иштеген, мектептин директору болуп иштеген, элди жакшы терең билчү да. Ошо менен анан Доктурбекти калып, Доктурбек талбай иштеп, мына бүгүнкү күндө Доктурбекке рахмат. Ушул жерге мына ушул 22 боз үйдү тиктиргендин бир 15ин ушул тиктирди. Доктурбек байке. Ушул тиктирди, ушул элдин баарын көтөрүп, намысын козгоп, ынтымакка деп чакырып, бүгүнкү күндө мына Кыргызстандын баардык жеринен мындан Базар Коргон менен Арсланбаптан гана киши келбей калды. Имандар баары эле келбей калды. Бөлөгүнүн баары келди. Жакшы экен. Мына, туугандар, 2 күндөн бери ушул жакшы бир ымандардын жалпы Кыргызстан боюнча жыйын курултайына катышып, жакшы ынтымагын көрүп атабыз. Себеп дегенде, жалпы эле ошол саяк санжырасын бир 2 жылдан бери тактап иликтеп атпайбызбы. Ушул максат кыргыздын руханий дөөлөтүн көтөрүү, ата тегибизди билүү. Мына азыр мындай өткөн заман болуп атканда, ааламдашуубуз деген заман болуп атканда, илимий техника жетишип, балдар китеп окубай калды деген өңүттө ушул санжырабызды жана биздин руханий дөөлөтүбүздү, салт санаабызды ушул кийинки муунга калтырып кетүү жөнүндө бир сүйлөштүк элек да. Бул бөлүнүү эмес, бөлүп жаруу эмес, кыргыз ошо урууларынын башын бириктирүү. Себеп дегенде, кыргыз эли уруулардан турат. Бул байыркы замандан бери ушинтип келип, кичине болсо дагы азын улак аңгеме дүкөн куруп бергениңиздерге чоң рахмат. Кудай Таалам өмүрүңүздөргө береке берсин. Ушуну менен эмки көрсөтүүгө чейин сак саламатта туруңуздар. Рахмат.